жалпыңыздарга ассалам алейкум урматтуу насыйкат радиосунун угуучулары жана марва тв каналынын көрүүчүлөрү сиздер бүгүн баарлашуу берүүсүн көрүп жатасыздар аны алып барып жаткан мен шахра арстанбекова ал эми ә, бүгүн бизде коногубуз ктркнын реж... инженери ә, заиров чолпонбай устаз ассаламу алейкум агай кош келипсиз агай бүгүн биз максат тууралуу сүйлөшөлү деп сизди чакырдык адамдын жашоодогу максаты тууралуу сөздөр кетмекчи ал эми биз эфирибизден башталардан мурда менин угуучуларыма эскертүүлөр бар эле айта кетсек эми сиздер биздин радиодон биздин радиодогу ар бир уктурууну каалаган учурда угууну кааласаңыздар телефондогу play markетке насыйкат радиосу деп жазсаңыздар анын ичинде биздин радио бар приложениянын баардыгын чыгарып берет мына ошону телефонуңуздарга көчүрүп алып туруп анан каалаган учурда уга берсеңиздер болот ал эми биз агай баштай берсек алғашқы эле суроо ушундай болот мақсат деген эмне негизи азыр адамдар мақсат дегенде эмнени түшүнүп қалышты? адам бул жашоого каяктан келди эмне максатта келди жана каяка барат ушул тууралуу кеңири түшүндүрүп берсеңизрама сизгемиаллах таалага эң биринчи бірінші чексиз мактоолор шүгүрчүлүктөр болсын пайғамбарымыз мухаммад мустафа саллаллаху алейхи вассаламга саламдан салауаттар болсын біз баарыбыз бұл жарық дүниеде мейманбыз башкача айтқанда қонаққа келгендей элебиз а бирок эмнеге келгенбиз жана қаласақ дагы каалабасак дагы бір күнү эч качан кайтып келбес жаққа эмнеге кетүүдөбүз деги эле жашоонун жаралуунун максаты эмне эмне жашап жүрөбүз жашоонун акырында эмне болобуз биз эмне акыры бир күн өлүш үчүн жашамак белек деген суроолорду ар бир адам билүүсү керек деп ойлойм да эми мен кээде отуруп алып туруп ушундай эки колумду жаап алып туруп аябай катуу кыйкырып ыйлагым келет бакыргым келет да энеге дебейсизби бирок ушунун себебин ушул көрсөтүүнүн аягында түшүндүрсөм э ага чейин сөз башынан болсун а эми мен негизи чындыгында мындай көпчүлүк илимдүүлөргө окшоп египетке барып акар университетин бүтүп же анда мындай илимдүү эмесмин башынан эле айтып коеюн жөнөкөй эле ушундай намаз окуган адам катары жашоону кандай түшүндүм ошону гана айтып берейин дегемн да мындай элестеттим да менчи эч ким жана эч нерсе жок болчу да бир мезгилдерде жалгыз кудуреттүү аллах таала гана бар болчу аллах субхан таала ал құдай ал ешқашан жаралған емес ал жаралуға мұқтаж емес ал мұрда болған, бар болгон а кийин бар болады ешқашан качан дайыма тирүү кээ бирлер сурап атпайбы құдай жаратса кудайды кім жаратыптыр деп кудайды эч ким жараткан то есть деген ал жаралуға мұқтаж болбош керек да егер жаралуға мұқтаж болса ал кудай болбай қалады кім жараткан сол кудай бол ошон үчүн кудайга биринчи мындай кандай болуш керектигин түшүнүш керек экен да кудай ал жаралууга муктаж эмес демек ошондой экенин түшүнгөн болсок значит кээ бир диндер жүрбөйбү мисалы үчүн иса алейхисаламды кудай дешет бул ошол кудай жөнүндөгү туура эмес түшүнүктөн келип чыгат да же болбосо кээ бир жерлерде тоонун бооруна чоң будданын сүрөтүн каып кудай деп сыйынышат бул эми адам өзү жасаган нерсе болсо кантип кудай болушу мүмкүн да кудай деген ал жаралууга муктаж эмес болуш керек бирок ошол эле учурда баардык ааламдагы биздин көзгө көрүнбөгөн көрбөгөн нерселердин баардыгын жалгыз өзү жараткан да ошондой эле аллах субхан таала кудай ал эки болууга муктаж эмес да ооа эгер экөө болсо бирөө жамгыр жадырам бирөө кар жадырам же бир нерсе кылам ушундай болуп туруп будуң чаң чыгып кетиши мүмкүн да ошон үчүн бу кудай деген өзү бул жалгыздыкты талап кылат да та башкача айтканда кудай бул жалгыз эле анын шерик болууга муктаж эмес зарылдыгы жок да Құдай, жалғыз елі. Жалғыз. ал кудай жалгыз эле жалгыз ал бүткүл ааламды жаратууда анын шериги болгон эмес ал өзү жалгыз жараткан ал шерикке муктаж эмес ошондой кудуреттүү алла субхан таала өткөндөгү көрсөтүүдө дагы айттык эле эч нерсеге муктаж болбосо анда эмнеге жаратты деген суроо пайда болуп калат да бкүл ааламдычы ошондо өзүнүн кабарын билдирип ушундай дейт дакайрылып айтат эй давид билинбеген э, бир кудуреттүү казына элем билинүүнү жакшы көрдүм билинишим үчүн макулуктарды жараттым дейт да hmm. эгерде эч кимди жана эч нерсени жаратпаганда анда аллах тааланын бар экенин эч ким билмек эмес да и астагфира мүмкүн мен ушул сөзүм үчүн күнөөкөр болом бирок аллах тааланын мээримдүүлүгүнө ниет кылып таянып айтып атам да анан аллах субхан таала ушуга чейинки болгон окуялардын баардыгы аллах тааланын буйругу менен болду да мындан кийин эмне болот ал аллах тааланын буйругу менен гана болот ушуга чейинки болгон окуяларды аллах субхана таала толук билет мындан кийин эмне болоору дагы алла таалага белгилүү аллах субхан таала ушундай кудуреттүү анын теңдеши жок анын окшошу жок кээ бир диндер айтып атпайбы подобный андай эмес аллах суба таала адам сыяктуу эч качан болушу мүмкүн эмес адам адамдын көрүүсү угуусу бардыгы чектүү мисалы үчүн дубалдын аркы бетинде эмне болуп атат биз билбейбз көрө албайбыз албетте алла субхана таалага белгисиз эч нерсе жок да алла таала ал өзүнө гана окшош аны мындай адамга окшоштуруш мүмкүн эмес да алла таала ушундай кудуреттүү алла тааланын теңдеши жок эми алла субхана таала баардыгын жаратты ушул жаратканда бир жөн эле бир нерсени мындай ойноп эле жаратып койбойт да ар бир нерсенин мындай берилген бир максаты бар да ооба мисалы күн бул бизге жарык берет бизди ысытат жылуу энергиясын берет мисалы үчүн алма бышат өзүн өзү жебейт биз жейбиз жер жемиштер иши кылса ар бир нерсенин бир жаратылган максаты бар сууну биз үчүн жараткан баардык нерселер ушундай жер шаарындагы баардык нерселердин баардыгы белгилүү бир максаты менен жаратылган да ошол сыяктуу адамдын да жаратылган максаты болуш керек да жөндөн жөн жаратып койгон эмес именно ошол адам бизди эмнеге жаратты экен деп адам ар бир адам ойлонуш керек да кудай мени эмнеге жаратты экен депчи мисалы микрофонду ала турган болсок микрофонду адам жасаган да бирок микрофон эч качан өзүнүн максатын билбейт аны жасаган адам билет да бул үндү жазыш керек ошол сыңары адам өзүнөү өзі жараткан эмес муну кудай жараткан аллах жараткан аллах гана билүүчү да неге эмнеге жаралган максатыбыздычы жа? а биз бул жердеги мен айта турган негизги максат адамдардын ар биринин өзүнүн максаты бар мисалы үчүн мен келечекте депутат болоюн президент болоюн же болбосо инженер болоюн врач болоюн деген максаттар бар бирок булардан дагы эң чоң максат жаратуучунун максаты да ошону да билишибиз керек да ал максаттарыбыз бул убактылуу жашоодо гана керектүү нерселер болушу мүмкүн а бирок акырет үчүн пайдалуу болобу бул ал белгисиз ошон үчүн эң биринчи аллах таала эмне дейт эми негизи пайгамбарыбыз саллаллаху алейхилмдын хадиси маснде келет адам дейт курандын аятын туура кылып айткан болсо дагы күнөкөр болот дейт да эгерде илими жок болсо депчи бирок мен азыр айтканда курандын аятын колдонушка туура келет бирок аллах тааланын мээримдүүлүгүнөн кечиримдүүлүгүнө ниет кылып мындай үмүт кылып айтып атам да аллах субан таала айтып атат жиндер менен пенделерди өзүмө ибадат кылыш үчүн гана жараттым деп эми ибадат дегенде кандай түшүнсөк болот ибадат дегенди негизинен мындай сыйынуу үчүн сыну ибадат кылыш үчүн гана жараттым деп айтат то есть адамдын жаратылган максат да? аллах ұлық. таала сыйыныш үчүн жаратыптыр да мындайча айткандачы эми аны кандай түшүнөбүз мындай да аллах таала ушундай кудуреттүү аллах таала эч нерсеге муктаж эмес аллах таала акылман данышман баардык нерсеге кадыр мээримдүү ырайымдуу аллах таала ушунчалык улук аллаху акбар дейбизго алла улук аллах тааланын улуктугу э алла сен улуусуң сенин улуулугуңа ұлы мен таазим кылам деп ибадат қылып турушубузду талап кылат да то есть эң бийик жерибизди чекебизде жерге коюп ибадат кылыпту талап кылат муну кандай түсінсек болады мысалы мындай закон ченемдүүлүк бар да врач адам бар а врач дарыгер бар врач адам орыл адамдың бар болушын талап кылат бұл закон ченемдүү нәрсе да мысалы врач оорулуу болушуна муктаж эмес бирок ошол эле учурда врач бар демек оорулуу болуш керек да бұл закон ченемдүү же болбосо шофер адам бар чопур адам бар демек айдай турган машинасы болуш керек да бул закон ченемдүүлүк ошол сыяктуу эч кимге муктаж болбогон ушундай кудуреттүү аллах бар демек аллах тааланын ошол улуктугу жанагы сыяктуу эле мындай ибадат кылып турушту талап кылат да то есть биз каалайбызбы каалабайбызбы ибадат кылышыбыз керек да себеби ошондой болуш керек деген сөз да мындай ошондой талап кылат аллах тааланын улуктугу бирок аллах таала биздин ибадатка муктаж эмес ошол эле учурдачы бирок биз ошондой максатка жаратылган экенбиз да көрсөчү ошон үчүн сөзсүз ибадат кылыш керек мындан сырткары сыйынуу дегенден максат бул намаз окушубуз керек да аллах субан таала мындай эң биринчи фарздан кийин ыйман келтиргенден кийин экинчисин намаз кылбадыбы намаз окушубуз керек экен демек ошол сыйынуу бул мажбурий да сен каалайсыңбы каалабайсыңбы окушуң керек демек биз ибадат үчүн жаралганбыз ошон үчүн биз сөзсүз ибадат биринчи максатыбыз ошол экен анан эми аллах субхан таала мындай кээдечи мындай учурлар болуп калат да чоң бир картина турат да мындай сүрөт бир художник сүрөтчү тартты сонун кылып тартты анан кийин мындай байкап туруп ошол сүрөттү сенин талантыңа ушундай тәзим кылам дешет го сен таланттуу экенсиң депчи ошол сыяктуу биз жер шаарындагы жаратылган нерселердеги акылмандуулуктарды тартиптүүлүктөрдү байкап туруп эй алла сен кандай кудуреттүүсүң деп тазим кылышыбызды талап кылат да аллах субхан таалачы ошон үчүн биз каалайбызбы каалабайбызбы ибадат кылышыбыз керек то есть э алла сен кандай кудуреттүүсүң деп ибадат кылышыбыз керек экен да эми ошон үчүн алла субхан таала мындай фарз кылды да эми ошол жакшылыкты билип эң биринчи устаздардын бирөөсү айтат да адам өзүн тааныш керек дейт да ким өзүн тааныса ал сөзсүз өзүнүн жаратуучусун тааныйт дейт да азыркы күндө адамдар биз ...vahtulu yaşavuz değil... ...oylap kaldık da. Hazırınca... ...oylayıveriyoruz ömür uzun deyip de. Yok, akrına çıkıp durup... ...artı bir kılçay yaparız da... ...göz açımdan da el ötüyoruz da. Biz geçerli nariste olacağız da. Hazır benim yaşım 50'den aşık kaldı da. Yok, geçerli ben nariste olacağım Bir göz açımdan da el ötüyoruz da. Gevir bayanlar da... нухалейхисаламды мисалы келтирип ата ал бир қылымдан ашыкча жашаған дейт да бирок ошого жашоого екен дегенде жашоо мен үчүн бир эшиктен кирип эле экинчи эшиктен чыгып кеткендей эле болдум деп эми ал бир кылымдан ашыкча жашап ошентип айтып атат а биз эми алтымыш жыл жашайбыз сегиз сексен жыл мүмкүн кээ бирлер жүзгө чыгар бирок эми кылымга салыштырмалуу аз да ошон үчүн биз аны ойлонбошубуз мындай мейли ошону ойлонолу бирок эч качан акыретибизди унутпашыбыз керек экен да түбөлүктүү жашообуздучу түбөлүктүү жашообузду унуткан болсок өзүбүз үчүн эле зыян экен да ошон үчүн ибадат кылышыбыз керек экен алла субан таала ошондой кудуреттүү бизге жашоо өмүр берди аллах тааланын өкү менен биз сүйлөп жатабыз аллах тааланын өлкүмү менен биз көрөбүз сүйлөйбүз жүрөгүбүз согот денедеги каныбыз даг аллах тааланын өкүмүнен айланып турат да бир күн убакыт келет биздин мына денебиз толук мүчөбүз кадимкидей эле бар болот да бирок жаны жок болот аллах таала алып кетет рухун анан дүйнөдөгү баардык ишенген врачтар келип деле ага жан бере албайт да алып кетет бирок ошол күнчү эртең эле келип калат эртең келип калат ошон үчүн азыртан ойлонушубуз керек да бир аалым киши бөлөк шаарга барып калыптыр да анан кийин кеч эми чоочун жата турган жер таппай көрүстөнгө жатат экен да биз көрүстөндөн коркобуз го мүрзөдө ал негизи тынч жер болот экен да анан жатып эртеси туруп караса эле көрүстөндөрдүн үстүнө жазып коюптур да мынанчанчы жылы туулган мынанчанчы жылы өлгөн алтымыш жыл же mm отуз -hmm. жыл кырк жыл элүү жыл жашаптыр да анан бирок аягына төрт жыл жашады эки жыл жашады төрт ай жашады деп жазып коюптур түшүнбөптүр да өзү жетимиш сексен жылда эмнеге төрт ай деп жазып койгон деп анан жергиликтүү аалымдардан барып сурайт экен да Леп, неге эмнеге мынткенсиңер өзі жетимиш сексен жыл жашаған болса сілер болсо төрт ай жашады деп жазып коюпсуңар депчи десе ошо жергиликтүү илимдүүлар айтат экен да ар бир инсан дейт аллах тааланын өкүмү бул жарык дүйнөгө ибадат кылыш үчүн гана жаратылган дептир да качан ибадат кылган күндөн баштап гана жашады болуп эсептелет дейт экен да mm -hmm. ага чейинкиси эмне болот десе эми улуу сөздө уят жокко бирок айтып кое ал жөн эле туалет толтуруп жүргөндөй эле болот деп коюптур жаныбардан айырмасы жок жаныбардан айрмасы жок карабайсызбы жөн эле ошол ибадат кылган күндөн баштап гана эми мисалы өлүп калды да адам каза болуп калды ал окуйн десе ал каза болуп калды да эми тирүү түрі жүрүп туруп намаз окубалсак эмне айырмабыз бар да тирүү эле өлүп калып калат экенбиз да ошон үчүн эртерээк аракет кылып намаз окушубуз керек экен да ошон үчүн эртерээк ибадат кылышыбыз керек экен ошону түшүндүм да мындай бул убактылуу жашоону аллах субхана таала айтып атпайбы табарак сүрөсүнүн экинчи аятындачы силердин кимиңер жакшы иш кылуучу экениңер билинип сыналышыңар үчүн өлүм жана тирүүлүктү жараткан кудуреттүү жана кечиримдүү деген аят бар да кыргызчасын эми ката айткан болушу мүмкүн демек биз бул жарык дүйнөгө сыноо үчүн эле жаралганбыз да бул сарык дүйнөгө сыноо үчүн эле келтирди биздичи ар бир кылган кыймылыбызда сыноодобуз бирөөгө болған мамилебизде ата энебизге аялдарыбызга бала чакабызга коло коңшу достор менен болгон бүт мамилебизде қылған ибадаттарыбызда кылган ишибизде соодабызда аракетибизде бардыгында сыноодо жүрөбүз да биз сынаш үчүн бул жарык дүйнөгө алып келді анан мен мындай түшүндүм да бир устаз түшүндүрүп берди да шайтанкияна биздин эң чоң душман бирок шайтан үстүнөн аллах субан тала кадыр да жок кылып койгонго семсекунда жок кылып койгонго кудурети жетет албетте бирок эмнеге жараткан анычы бир адам аябай сонун бир аппарат ойлоп тапты да робот сыяктуучу мисалы аны текшертиш үчүн ошону эңкейтип тургузуп жаткырып акөркн дагы бир аппаратты ойлоп табыш керек да аны ошентип сынайт ошол сыңары шайтан бизди адаштыруу менен бизди сынат да алла тааланын сыносынан өткөрөт да эгер андай болбой біз биз мындай сыноодон өтпөй биз ошо канчалык бизди азгырса дагы ошого моюн сунбай аллахка моюн сунсак ошого жараша биздин акыретибиздеги даражабыз болот да сыноодон өткөн ошон үчүнжаратылган экен да мен ошондой түшүндүм да алла субхана таала ошондой эми биздин ар бир инсандар мындай ойлончу убакыт келди да негизи адаштыруучу жолдор адаштыруучу айтылган сөздөр толтура адамдар мындай негизги максатыбызды унутуп калып атабыз да бизчи инсандыкчы биз алла таала жараткан болсо ар бир адам ойлонуш керек да мындай бир падыша болот экен да бир падышанын үч вазири болуптур анан үч вазирин бир күнү чакырат экен дагы айтат экен да мен силерге азыр жүз динардан акча берем дейт экен да базарга барасыңар дагы мен жақшы жей тұрған бір тамақтардан алып келгиле дейт да анан жөнөтүп иберет экен анан мақұл дейт экен динардан жөнөтүп бийрет анан алар белгілі убакытка чейин барып анан базарға барып келишет экен дагы бирөөсү барат экен дагы да падыша болса, үйінді толтырып продуктысы болса, аған не керек бар продуктанын деп анан кейін жарымын жарым өзүнүн эле муктаждыктарын иштете берет экен да а бирөөсү болсо киргенден кийин эле ушул базарга кирет экен дагы ар түрдүү кызык нерселерге кызыгып кетип эле анан кийин өзүнө расход кыла берет экен да продукт алышты унутуп калып элечи анан бирөөсү айтат экен да кой ошончо неме болуп бекер мындай кылбаса керек айтканын кылып кое берейин деп туруп анан кийин аябай көп продукт алат экен да ошол акча берген акчаны бөлөк нерсеге толук ошол ыраазы болсун дегенсип продукты алып барат экен анан кийин азык оокатчы анан келишкенден кийин үчөө чогулуп келди баягы убакыт бүттү келгенден кийин падыша айтат экен да эми силер ушул алган ооз оокатыңар менен бардыгыңарды кырк күндүк зынданга таштайм дейт экен да ошол жактан неме кыласыңар дейт экен анан баякы байкуш барганда эле өзүнүн кызыкчылыгына ар нерсеге иштетип бала алаксып калып унутуп калган да азык оокат алыш керек экен өзүнүн айткан дайындаган ишин аткарбай эле бөлөк нерсе менен жок кылып жиберген келген да эч кандай азык оокат албай ал он күндөй чыдабай эле каза болуп калат экен да байкуш а экинчи араң кыйналып арыктап араң чыгат экен да кырк күнгө жетет экен а үчүнчүсү ал жакшы болгон адам кыйналбай жакшы неме чыгат экен да биздин жашоо ошол сыяктуу дейт да ар бир инсандынчы анткени аллах субхан таала белгилүү өлчөмдө бизге өмүр берди да өмүрүбүз чектүү чектүү болгон аз келгенсіп күн өткөн сайын чекесинен кыскарып атат да а бирок ошол өткөн өмүрүбүз акырайт үчүн пайдалуу болдубу жокпу аны эч ойлонбой келатабыз да биз утуруу орундалган максатыбыздын арка аркасынан кайра кайра максат коюп эле ушинтип келе атабыз да алданып ұт атабыз утуруу орундалат бир нерсеге аракет кылабыз машина алайлы дейбиз үй салабыз дейбиз кайра кайра жаңы максат кылып өзүбүздүн негізге, Ә, алла мені неге жаратты екен деген мақсатпен менен келе атабыз да қаншалаған инсандар бар да біздің кыргызстандачы научный мындай илимий даражалары бароба қанша атак жеткендер бар Байлығы десең ашып ташып атат бірақ ошол эле учурда мындай ибадат кылышпайт да намаз окушпайт өздөрүнүн максатын унутпай кылбайт анан даже керек болсочу мындай молдекелерди жаман көрүшөт да же болбосо жөнөкөй давачылар бағыл, ошол, бар, е, кенде, Місалы, алып үнүн такылдатып ошолорду жаман көрөт ошол инсандар бар байкуштар эй эртең бүрүнү азап тартып калбаса экен деп эскертип айтып атат да бирок укпай атат да аларчы мисалы бир эки үч адам топтолуп алып сүйлөшүп турабыз да сүйлөшүп турабыз бир киши бир мешок сахар көтөрүп келатыптыр да анан кийин бирок да? да? ал аркасына көтөрүп келаткан экен байкабалыптыр бир жери тешилип калып төгүлүп келатыптыр да биз ошону көрүп турабыз бирок эскертпей айтпай койдук да эй токтоп тур ал дагы неме чыптадагынеме тешилип калып төгүлүп атат деп айтпай койсок ал сөзсүз барып үйүнө жетип билгенден кийин сөзсүз кайрылып айтат эй айтып койбойт белеңер мен жаман алмакмын ошол сыяктуу биздин өмүрүбүз аябай текке кетип атат да бирок ошол давачылар келип айтып атат да эй байке токтой туруңуз мындай бар акыйкат бар бирок аны укпай атабыз да себеби баягыдай ушунчалык ойлонбой калганбыз акыретибиз жөнүндө ойлонуп атабыз да себеби биздин алдыбызда баягыдай толтура максаттарыбыз бар эми ошол максаттарды койбо деген адам жок бирок негизги алла таала жараткан ошол максатты унутпашыбыз керек экен дем да ошон үчүн сөзсүз кайтып келишибиз керек аллах ан таала мисалы бир адамдар сүйлөшүп туруп бир жерде чукур турат да биз айтпай койдук бирөө келип туруп ошол буту сынып калды да байкабай калыпчы ошону эскертпей койсок ал сөз туруп алып кап болот ошол сыяктуу канчалаган адамдар айтып атат да эскертип атат бирок эч айтпай эле ушинтип күнүмдүк жашоо менен алек болуп эле өмүрүбүздү өткөрүп атабыз да негизги максатыбыз канчалык байлык топтобойлу сөзсүз каып кете пайгамбар хадисинде аг кача жлу эсетип айтып ат канчалык байлык топтобойлу сөзсүз бир күн калып кетет да mm. канчалык авторитет топтобойлу сөзсүз бир күн унутулат жүз жыл мурдагы биздин чоң атабызды биз билбейбиз mm. да ооба эстебизбейбиз дагычы ошол сыяктуу жүз жылдан кийин бизди бир бізді адам жан пенде эстеп койбойт да ошол сыяктуу анда биздин жашообуз эмне эмне максатта жашап жүрөбүз билишибиз керек да та. ала тала бизди жөн эле ойноп жаратып койгон жок даоба та. алла таала mm. түбөлүктүү жакшылыгымды көргүлөчү деп бейишке жаратса а биз болсо аны тааныбай өзүдү азап кал ким күнөөлүү өз күнөөлүү да туурабы ошон үчүн эң биринчи биз өзүбүздүн жашоо максатыбызды билишибиз керек экен да жашоо максатыбызды билбесек жөн эле азыр эле сиз айткандай мал сыяктуу эле жашап өтпөйбүз да туурабы мисалы үчүн малдын делечи мындай максаты бар да ал өзүнүн максатын аткарат себеби мисалы үчүн малды чоңойтуп бактырып чоңойтуп акырында эт болот да адам үчүн керек алчы сүт берет же болбосо эт берет ушундай жүн берет ошол сыяктуу максаттар бар бул ошолордун ибадаты да а бизди эч ким жебейт мисалы үчүн алма бышат алма өзүн өзү жебейт бизди жейбиз го туурабы ошол сыяктуу а биздин эмне макса биздин максатыбыз ошол аллах таала ошону баардык мына жер шаарында аат айтып атпайбы мен пендени өзүмдүн орун басарым халип кылып жараттым дейт баардык нерсе биз үчүн кызмат кылат да мисалы үчүн жаныбарлар буларда акыл болбойт буларда туюм сезим болот аллах субаа запрограммированный да ал туулгандан кийин эле чөп жеп ушинтип жашап кетиш керек экен коркунучтан качыш керек деген уже апрограммирована ошол бойдон чыкпайт ал өздөрүнчө акыл иштетпейт анан мисалычү эгерде акыл иштете турган болсо анда чоң атты жаш бала мини алмак эмес да чоң ат кетип калмак же болбосо сүт бербей уйлар деле качып кетип калмак да сен жакшы барбайсың депчи аларда акыл болбойт алла таала ошондой жараткан да а бизде акыл бар эми алла аллах таала баардык нерселерди биз үчүн жаратты ар бир нерсе өзүнүн ибадатын кылып атат мисалы үчүн күн бизди ысытат ошол ошонун ибадаты абаны менен дем алып атабыз сууну ичип атабыз ушу баардык өздөрүнүн бдат ошол сыяктуу адамдын кылган жаратылган максаты ибадаты бул аллах таалага сыйынуу да эми негизи китептен окуган эмесмин бирок бир баяндардан уккамын мынтет да мисалы үчүн беш убак намаз окуйбуз го биз беш убак намаз окуганда мындай биз үркүдө түз турабыз да ошол учурда дейт жана эле айттык го баардык нерсе биз үчүн кызмат кылып атат демек ошолордун атынан биз ибадат тапшырууга милдеттүү болот экенбиз да түз турган учурда биз рукуда түз турчу мисалы үчүн тоо дарактар бар э эңкей албаган ошолордун атынан дейт да анан рүркүгө барганда төрт аяктуулар сойлоп жүрүүчү сууда сүзүүчүлөрдүн атынан эки жолу саждеге барып ушинтип анан кийин аттахияту лилляхи ат тойбат» дегенде кыргызча маанисинде намаздың кыргызча деген түсіндірген жерде де жазылу, дилден денеден жана малдардан болған ибадат сен үшіндір деген сөз да ошол учурда адам аттахиятта намаз оқып туруп ошол аттахяту лиллях тойбат деп айтқанда, ал өзінің халиф орнына келет екен да тигилердин атынан айтып атат да өзүнүн халиф ордуна келет дейт да себеби ошолордун атынан ибадат сен үшін деп алла тағаланың алдына тапшырып атканда өзүнүн халифа ордуна дейді егер де ошону аткарбаган болсо ар бир жаныбар же болбосо тоо таш күн бардыгы өзүнүн ибадатын аткарып өзүнүн уровенинде тура берет адам автоматичкеий аркасына түшүп калат экен да то есть биз качан ибадат кылган күндөн баштап өзүбүздүн халиф ордубузга келебиз даже биз намаз окубасак жаныбарлардын алдына төмөн түшүп калдык да бул эми әме кээ бир адамдарга жакпашы мүмкүн бирок акыйкат ошондой да акыйкат ошондой чындыгында ошондой кээ бирлер капа болушу мүмкүн бирок бирок чындыгында ошондой мүмкүн мен адашып эле кылайын бирок чындыгында ошондой кудай сактасын ошон үчүн ибадат кылышыбыз керек экен да алла субхана таала ушундай чоң неэмат берген пайгамбар саллаллаху алейхи салам жаңы намаз алып келгенде сахабалар канча сүйүнүшкөн аооб а, а биз болсо даяр берип койгон нерсени азыркы үммөт ушундай өзүнүн баркын билбеген эл болдук да себеби Мұса алейхисалам мындай топ топ деген китеп бар Нұр топбашы деген мындай пайғамбарлар баяны деген неме бар да пайғамбарлар жөнүндө китеп бар ошолордо жазылган да мындай беш томды болуш керек по моему жазылғанда. жазылган да муса алейхисалам күндөрдүн биринде өзүнө түшүрүлгөн китептерди окуп бір ушундай бир үмөт келет экен дейт да ушундай бир үмөт келет экен жакшылыкка чакырып жамандыктан кайтарат дегенчи анан мурдагы пайгамбарларда пайгамбарлар гана кылчу экен да бул иштичи үмөткө жүктөлгөн эмес дейт да анан жакшы үмөт экен ушул үмөттү мага бер деген дейт да жок бул үмөт акыркы ахмат денпайгамбар саалаху деген дгрн дейт анан кийин дагы отурса бул жарык дүйнөгө дейт ага чейин бул бир иш кылса дейт мындай эселентип жазып коет экен бир жакшы ыш кылса он эсе кылып же болбосо андан да көп эсе кылып жазып коет экен да мурда бирөөнө бирөө жазчу экен да бир жакшылык кылса бир ошондой жакшы үммөт экен деп анан анан үчүнчүсүндө бул жарык дүйнөгө эң акыры келип бирок бешке эң биринчилерден болуп кирет дейт экен да ошондо муса алейхиссалам ушундай суктанып эми пайгамбарыз саллаллаху алйхи саламдын үммөтү мурдагы пайгамбарлардан да мурда кирип атат да мындайча ошон үчүн суктанып муса алейхи салам айтат экен да ушул пайгамбар болгондон көрө дейді ушул акыркы пайгамбардын үммөтү болуп калбаптырмын деп арман қылған дейді да ооба дуба кылган даже кабыл кылган эмес сиз менен біз дуа қылбадық алла таала қалады да азыр біз ошондой болуп атабызбы болбой атабызбы билбедим бирок ошол өзүбүздүн баркыбызды билбей атабыз да ооба өзүбүздүн максатыбызды алла жараткан максатыбызды билбегендиктен же билгибиз келбегендиктен өзүбүздүн баркыбызды билбей ушундай жашап келе жатабыз да ушундай көр пенде алла баардыгыбызга хидаят берсин аллах субхана таала баарыгыбызга хидаят берсін адаштырбасын әрбір бир жүрегінде ішеніш болады да әрбір адам құдайға ішенеді кээ адамдар адамдар жүрөтго менің жүрегім таза құдайға ішенсем болды депші ошол жетиштүү деп эсептешет ошол жетиштүү деп турат бирок ошол жетиштүү эмес экен да көрсөчү себеби үчүн шайтан адам алейхисаламды жаратып туруп алла субан таала баардыгына буйруду да периштелерге дагычы сажда қылғыла деп бардық периштелер сажде қылғанда жиндердин арасынан деңгелі илимдүүлүгүнөн өтө чоңоюп периштелерге чейин жетип калган теке дагы моюн сунбай қойды да ошол mm -hmm. үшін кафир болып тозаққа буйрулду мисалы да бирок ошол шайтан мындай ишенбей қойған жоқ та. Ал көріп тұрды, да ал аллах тааланы көрүп да билет эле бар болды да моюн сунбай койгондугу үчүн ал кафир болду да азыр эми биз делечи кудайга ишенип турам деп туруп бирок буйруган нерсесин аткарбай атсак то есть намазын окубай атсак эмне мусулман ошону ойлонушубуз керек да бул өтө тонкий нерсе мүмкүн мен адашып аткандармын адашкандай эле болом бирок чындыгында ошондой да аллах таала буйрудубу моюн сунуп аткарышыбыз керек да анткени кудайга ишенген адамды мындай ыймандуу дейбиз да ишенет алчы кудайга ишенет кафир эмес да ишенбейбейт ишенет ал амусулман деген сөз ал моюн да ал буйруган нерсени сөз жоқ атқарыш керек ошондо мусулман боло ошондо чыныгы мусулман болобуз да анан жөн эле канчалаган адамдар жүрүшөт да намаз окушпайт мисалы үчүн бир күндө беш маал намаз болсо окушпайт да анан кантип анан мусулманбыз деп айтышат мен өзүм астагфираллах эми негизи биздин мазхаб боюнча мусулман боло берет бирок күнөөкөр мусулман болот да аны кантип анан бир жагынан пайгмбарбыз саахех слам хадис мастинде келет біздің бара турган жерибиз акыретте түбөлүк жыргал же түбөлүк азап жоқ та енді эми пайгамбар сааллху лехи адисд келіп атат намаз бул бейиштин ачкычы дейді ачкычы жоқ үйге кіре албайбыз да бизчи намазыбыз жок кантип биз бейишке барышыбыз мүмкін да алла билет бирок эми негізі аллах тағаланың мейірімділігінен кіреміз әлбетте бұл бул ибадат менен же болбосо мындай бейишти залуиать невозможно болуш керек эми чындыгындачы эми аллах тааланын меримдүүлүгү менен киребиз бирок ошондой болгон чакта дагы аллах таалага иман келтирип ишенгенден кийин моюн сунушубуз керек да ошон үчүн фарз кылды да туурабы акыретте эң биринчи пайгамбар келет эң биринчи намаздан суралат депчи намазы жакшы чыкса калган иштери да жакшы чыгат эгер жакшы чыкпай калса анда орозосун зекетин хажим кошот деп атат то есть намазга айтып атат да намазга басым жасалып атат эми өткөндө дагы бир устаз айтты сәлі иман келтірді ал мұсылман бол да ля иллаха иллаллах мухаммад расулах калмасин айтты ал мұсылман алхамдулилла жүрегі тастықтады ішенді намаз екіншісі фарз үшіншісі мысалы үшін орозо тутуш э орозодо кейбір учурларда мындай жеңілдік бар да бошанса болады мысалы үшін аябай қарып қалып тұта албай қалған болса ошол өзүнүн ордуна бирөөнүн ордун ачырат ошодон кутулат да орозого жол же болбосо аялдар кишилер учурунда тута албай қалып, мындай баягы себептер менен анан бөлөк учурда жылдырып гим тутуп берсе болот мисалы үчүн зекетти мүмкүнчүлүгү жетип байлыгы ашып ташып ошол зекетке жеткенде ал келиш мойына фарз болуп илинет да эгер жетпей калган болсо андан да жеңилдик тапса болот да ошол сыяктуу хаж дагы жеткен адамдарга фарз анан мүмкүнчүлүгүң жок сен кедей болсоң ал фарздан кутуласың сенчи а бирок намазга келгенде бул вариант жок да сен мисалы үчүн ооруп калып тура албай калсаң отуруп алып окусаң болот отура албасаң жат жатып окуйсуң жатып да окуй албасаң көз менен ишара кылып окусаң болот да окушуң керек то есть бул деген сөз окубаганга вариант жок да эч вариант жок сөзсүз окушубуз керек бул фарз он эки жаштан баштап мисалы үчүн сөзсүз фарз акырет ошодон суралат а биз мисалы үчүн канчалаган инсандар жүрөбүз да эмнебизге ишенебиз мен билбедим да намазыбыз жок соо ишибиз кө даже устазыбыз ұз... дамланы айтканында бар го чубак дамланынчы канчалык мечитти көп салсаң деле бол бол намаз окубасаң болбойт депчи бул намаз алланын өкүмү да аллах таала ушундой каалаптыр дейт алланын буйругу булчу сөз намаз окушубуз керек екен да ошон үчүн биз ошол намаз окусак өзүбүздүн мындай жаратылган максатыбызга ылайыктуу жашаган болот экенбиз да эми адам айтып атат айтып атат бирок болбой атат да мисалы да анан канчалык эскертсе деле эске салбай ушинтип жашоо жашап кете берди кете берди анан ахиретке барат экен да ахиретке баргандан кийин аллах бтаала сурайт экен да мен сага ушундай беш убак фарз кылбадымбы неге окубадың депчи дегенде анан адам өзү негизи ушундай болот экен да бир күнөө иш кылып койсок мен эмес мынау болчу же анандай болуп калды анан ошон үшүндай болуп калды деп эле өткөрө бергенди жакшы көрөбүз го ошол сыяктуу ар түрдүү шылтоолорду айта берет экен да мага эч ким эскерткен эмес мен билген эмесмин жок болчу депчи ошондо аллах айтат экен да эч ким эскертпесе дагы ушундай жаратылышты байкап туруп ушунчалык тартиптүүлүк өзүнөн өзү пайда болуп калбаса керек дагы біреу жаратса керек деп неужели улонбодуң дейт экен да анан ушинтип иши кылса мойнына коет екен да анан ошондо башын шылкыйтып турганда анан азап қырғытады дейді да азап қырғытқанда ушундай жалынып сұранады екен да инсанчы эй алла маған бір күн уақыт бер дейт экен да бир күн убактымды ушундай бос кетирбей ибадат кылам деп ушинтип кайрылганда аллахкен жок дейт экен да мен саған бір күн эмес жетимиш сексен жылдык өмүр бербедимби депчи эмне үчүн ошондо ибадат кылбадың бүтүп калды да ужечи срок өтүп калды ошондо арман кылып адам ушунчалык бармагын тиштейт экен да эмне кылышын билбей ушундай арман кылып армагын тиштейт дейт ошол күнчү эртең эле келип калат эртең эле келип калат канчалаган бир туугандарыбыз эч кынебей келатабыз да эртең эле келип калат биз кече эле наристе болчубуз да баягы көрсөтүүнүн башында айттык го ушундай эки колумду бетиме жаап алып туруп кыйкырып ыйлагым келет депчи бүт кыргызстан уксун депчи просто ойлонушубуз керек да эскертиш керек ошол күн эртең келип калат бир туугандар hmm. азыр кенебей күнүмдүк оокат менен алек болуп өтүп атабыз бирок эртең каяка барабыз арманыбызды айтып эмне кылабыз ошол күн эртең эле келип калат да ошон үчүн көздү ачып өзүбүздүн максатыбызга келиш керек экен да өзүбүздүн максат айтсак лее күнүмдүк саясат менен алек болуп кээ адамдар айтайын десең эле тескери карап басыша берет да мен ошо таң кала берем да мурда бир илимдүүлөр айткан эгер ушул адамдар аракет кылып акыйкатты укса эле дейт да сөзсүз кабыл кылмак депчи кептин баардыгы укпаганда болуп атат деп атпайбы уккусу келбейт а адамдарчы тескери карп аышат байкуш давачылар барып эскертип атса анын кийимин сындашат андай кийинип алыптыр буту кир экен тигиндей экен де мындай экен эми байкуш ошондой алыста жүрсө үйінен алыс кырк күндікте жүрсе төрт айлықта жүрсе ушундой болот анан кандай болот бир жерге жасанып барган жок да ал күнүмдүк турушу менен кыйналып атат ошон үчүн зато бирок ал эскертүүп айтып атат да байкуш аны биз тоготпой кыйынсып костюм шымды кийип алганбыз галсштук тагып алганбыз бир жерде чоң болуп иштейбиз же болбосо доктор навукпыз уккубуз келбейт да ал кимге кереги бар биздин мындай атак даңкыбыз эртең күнү эч кимге жарабай калат акыретке барганда сен ученый болған турбайсыңбы профессор турбайсыңбы деп төргө өткөрмөй жоқ та бирок ошол эле учурда мейли профессор боло берсин доктор наук болсун бирок ошол учурда ибадатын унутпасын да намазын кылсын кааласаң мейли миллионер бол эч ким жоқ тоскон жок бирок ошол эле учурда эртең бүрскүнү кете турган алла тааланын артында сурай турган намазыбызды унутпашыбыз керек экен да ооба негизги ошол максатыбызга келишибиз керек экен эгер негизги максатыбызга келип алсак халал жол менен каалагандай байы каалагандай илимди жакта каалагандай кыла бер бирок ойлонушубуз керек экен да ошон үчүн эң биринчи ушу өзүбүздүн жашоо өз максатыбызга кайтпасак өзүбүзгө -өз эле экен да өзүбүз эле кээде айтып калабыз да мындай намаз окуп калсаң мечитке барып калсаң деп чакырсаң ойлойт да ушул мага керексиң депчи мага керек эмес ал сенин өзүңө керек экенин түшүнбөйт да мисалы адамдар дордойдо контейнер бар да ал жамгыр жайбы башка болобу сөзсүз чыгат да кызыктырбайт ооруп калса дагы бирөөнү сен барып койчу деп себеби мындай түшкөн пайданын акыйкаты жүрөгүндө бар да ошон үчүн ал кызыктырбайт да жамгыр жайбы эгер кошуналар чыкпай мен чыгам дейт да кайра жакшы соода болот деген себеби акыйкатын билет ошол сыяктуу бизге ошол ибадаттын акыйкаты кирбей атат да жүрөгүбүзгөчү себеби керексиз нерселер менен жүрөктү толтуруп алганбыз акыл эсибиз ойлогон жүртүбүз дагы керексіз нерселер менен толуп калган акыйкаттуу түшүндүргөнгө мүмкүнчүлүк бербей атат да бир жагынан шателдкие иштеп атат азап қалып бараймн деп ошон үчүн әрбір адам отырып алып ойлонушубуз керек та мен эмне жашап жүрөм эмне максатта жашап жүрөм эми бул жарык дүйнөгө абдшүкүран баянында да айтат го біз эмнеге келдік біз қайдан келдік емнеге келдік жана қайда барабыз деген суроону сөзсүз ойлонуп жүрүшүбүз керек экен да дайымачы ошондо ошого жараша биздин жашоо тартибибизди түзгөн болсок анда утулбайтбыз да сөзсүз ошого жараша байланыштуу ибадат кылып жүрөбүз ошон үчүн аллах субхана таала баарыбызга хидаят берсин рахмат агай туура айтасыз негизи акыйкат сөз адилет сөз бул билген адамга ачуу келет эмеспи себеби аны бирөөгө айтпасаң тилиң күйөт айтсаң тилиң күйөт айтпасаң дилиң күйүп кетет акыйкат сөздөнчү ошон Шо? үчүн чынында туура насааттарды айттыңыз эми бізге суроо келген екен уақыттан пайдаланып жауап беріп койсоңуз анан улантабыз э ә? салам алейкум өзүңүз кайсы жактан окуп диний илим алдыңыз әле дейді жогоруда айтып кеттиңиз бұл бул мен өзү мындай жыйырма жылдан ашыкча болып қалды кітерде иштейм да анан жұма құтпасын илгери эле мурда султан абдрахманов деген киши даярдачу анда канчан жыл эсимен чыгып калды да анда алла ажы жуманов деген раматылык муфтийибиз ошол бар болчу ошол мезгилде эле алгам да анан мен эфирге тартып даярдачумун да анан көп эле илимдүүлөрдү тартып жүрдүм ошону абдшүкүр дамыланы анан еметтм муфтилердин баардыгын эле тарттым да азыркы кийинки максат дамыланы азыркы ракиевти тарта элекмин аларын баардыгын тартып жүрдүм да ошол жакта анан эч жерден мындай диний илим албадым

аллах субан таала ең бірінші рух аламында рухтарды ғой ошондо сураган экен да силер кимсиңер мен ошондо баардык рухтар мойын алганда о сен биздин роббибизсиң деп моюнуга алган дейт да хидятты давно эле берген то есть мындай ыйман берген да баардыгына элечи кийин акыретте ошенткенде мен ыйман бербедимби ошондо мойнуңа албадың беле дейт экен да ошондо башын ошол баардыгыбызга берген ыймансы канчалык мындай өтө берилген хрс ой мындай атеист болсо дагы баарыбир жүрөгүндө ыйман болот аныкындачыоб себеби дегенде болумн илимий сөздү алганда ә, инстинкттер деп емес пе табиғи инстинкт бар э ә, сыйыну сыйынуу сыйынуу инстинкт деп коет мына ушундан келип чыгышы мүмкүн албетте ошо да ошон үчүн баардыгы эле ошентип мен эч жерден илим албадым ошол эми устаздардан ушул баяндарды угуп жүрүп китептерди окуп жүрүп эле ушундай эле неме кылдым да анан мен мындай айтып аткан сөзүм мындай илимдүү катары айткан жокмун да мындай жөн эле намаз окуган катары эл катары эле айттым да ооба себеби дегенде биздин динибиз айтат эмеспи менден пайгамбарыбыз айткан эмес менден бир аят болсо дагы жеткизгиле депчи албетте ар бир уккан аятыбызды хадисибизди жеткизип ага амал кылуу баардыгыбыздын милдетибиз болуп эсептелинет бул кылганыңыздан аллах ыраазы болсун ал эми жанагы жогоруда баштаганыбызды улантып эле ошого байланыштуу суроо азыркы учурдагы адамдар максатты кандай түшүнүп калдык айтып жатпайлыбы максат адамдын бул жашоого келүүдөгү максаты ибадат деп себеби дегенде муну аллах таалам өзү айтып атат э мен жиндерди жана инсандарды өзүмө ибадат кылуусу үчүн гана жараттым депчи муну билгендер абдан аз да буну билген адамдар аз бирок билбей жүргөндөрдүн максаты кандай азыркы күндө эмнени максат көрүп калышты мен өзүмчө жеке ойлойм да мындай адам өтө тар ой жүгүртөт депчи ооба себеби ойлойт да мен әлі өлбеймін депші бирок ертең келіп қалғандан кейін кино бүтіп қалады да анан уже кеч болуп білбей билбей қалады Үм. арманда қалады да де мындай кең ой жүгүрткөндө мысалы біз биз чоң үйлі болсом бала чакам жақсы болсо балдарым окутсам тигиндей мындай деп пландарды коебуз го ошол максаттарыбыздын ең аяғында өлім бар да өлүм бул жок болуп кети эмес бул чыныгы жашоонун башталышы өлүмдөн кийин ойлойбуз да мына жок болуп кетебиз депчи ошол ишенбегендер булар ойлойт да өлдүк ошол боюнча эле жок болуп кетебиз депчи андай эмес да бул чыныгы жашоонун башталышы ушул жерден башталат анан бул жакта кылган иштерибиздин баардыгы жооп беребиз эми мисалы үчүн кандидат наук же доктор наук болуш үчүн канча эмгек кылат да аракет кылат же болбосо депутат болуш үчүн президент болу чн канча аракет кылат ошол сыяктуу биздин өлө турган күнгө дагы даярданышыбыз керек да максат болуш керек ушул азыркы мисалы үчүн диндар эмес динден алыс адамдар ошого чейинки эле тар түшүнүктө жүрүшөт да булар ооба ушуга чейин деле ойлой берет да өлүм али узак дейт хотя өзү элүү алтымышка келип калды кээ бирлеричи мисалы үчүн же отуз кыркка келип калды дагы деле ушул утурумдук эле жашоону ойлонуп да акыретти ойлобой атат бирок кээ бирлер ойлонушу мүмкүн бирок ошол эле мындай ізденбейді да чын эле мен ушул кылып атканым жакшыбы анан мүмкүн менен талап кылган нерселер бардыр деген суроо ойлондурбаса керек дейм да себеби эгер ушунда аллах таала жаратты ошону мойнуна алды баардыгы эле мойнуна алат бирок менден эмне талап кылып атат эмне кылышым керек эле деген суроолорду издеп ар кимден сураса анда же болсо китептерден окуса анда тапмак беле дейм да эми негизи баардыгыбызга аллах идаят берсин алах хидят берсе ушул туура жолго түшөбүл деген ойдо кандай болгон чакта дагы эми бир туугандарыбызга ушундай адашпаса экен дейбиз да аллах хидаят берсин амин албетте себеби дегенде адам баласы эмнени издесе ошону табат деп коет эмеспи э мындан кийинки суроону ушундай узаталы сизге туура максат эң туура максатты дагы да бир тастыктап айта кетсеңиз биздин угуучуларга дагы да түшүнүктүүрөк болуусу үчүн балким изденип жүргөндөргө себепчи болуп калаттыр э ушул айтканыңыз себеби дегенде биздин убактыбыз соңуна келип калды ушуну менен жыйынтыктайлы эми максат дегенден мисалы менин колумда сотка турат да сотканы бул адам баласы жасаган адам баласы билет да мунун максатынчы бул өзү билбейт ошол сыяктуу адам өзүнүн максатын издейм деген болсо эң биринчи жаратуучусун моюнга алып жаратуучу мени эмнеге жаратты экен деген суроону иштеиш керек да ошондо аллах субхан таала эмнеге жаратты экен максатка ылайыктуу жашайт да аны көрүнгөн жерден издеп эле менин мисалы үчүн кээ бир адамдардан сурайсың да сиздин жашоо максатыңыз десе менин жашоо максатым үй бүлө багыш бала чаканы өстүрүш бул мындай по второстепенной важности да ал негиз ага жаратлган эмес ал ал ага жараткан эмес да ооб ага жаралган эмеспиз бизчи ал өзүбүз эле түшүнбөй эле мындай тар түшүнүктөн эле ошентип алганбыз а чындыгында аллах таала бизди бирөөк нерсе үчүн жараткан ошону издешибиз керек да ошондо адам туура жолго түшсө түшө етүш туура максатты ошондо гана аныктай алат э мына ушундай жолдордун негизинде чоң рахмат агай бүгүн чынында абдан пайдалуу илим пайдалуу маалымат болду деп эсептейбиз себеби дегенде адам баласы максатсыз эч бир ишти кылбаса керек да айтсак кичине эле ошол тамак жасаганда анын бышаарына ишенип туруп божомолдоп туруп жасайбыз да бизчи ошол сыяктуу ар бир адам максат менен жүргөндүктөн бул жашоонун балким табигый муктаждыктан келип чыккан максаттарды максат деп алып туруп жашоонун маңызын өзгөртүп алышат да көпчүлүгүчү ооба ушундай адамдарыбызга жакшы бир насаат болду деп билебиз себеби дегенде чыныгы максатыбыз бизин муктаждыктарды кандыруу эмес экен а балким аллахка ибадат кылууыр агай ушуну менен эфирибиз соңуна келип калды сизге сөз берели жакшы кеп кеңешиңизди жана дуба эми кеп кеңешибиз эмне дейт элек ар бир адам мындай жөн эле жашап курсагым ток кийимим бүтүн деп эле жашап жүрө бербеш керек да окуп аракет кылышыбыз керек издениш керек да анткени биз жаныбарлардан айырмаланып бизге аллах субхан таала акыл берген да бул чоң нээмет да ушул неэметтү ушундай чоң жакшылыкты убактылуу эле мисалы үчүн жакшы байыганга жакшы жашаганга чоңураак машина мингенге же чоңураак үй салганга эле коротуп кое турган нерсе эмес да булчу чоң нерсе алла тааланын акылмандуулугун анын данышмандыгын анын кудуретин ойлоп ой жүгүртө турган нерсе да анткени айтып атпайбызбы баягы сөздүн башында Алла сбан таала билинбеген бир кудуреттүү казына элем билинүүнү жакшы көрдүм билинишим үчүн макулуктарды жараттым дейт да алла тааланы билишибиз керек эң биринчичи алла таала қандай кудуреттүү қандай мейірімді ырайымды кешірімді кудуреттүү ырыскы берүүчү кечирүүчү тынчтык берүүчү ден соолук берүүчү шыфа берүүчү аллах ала ошолордун бүт баардыгын билишибиз керек та ошол иштетишибиз керек эми албетте хидаятты аллах субхан таала өзү берет аллахб таала ким аракет кылса ошого берет да айтып атпайбы байлыкты кимге кааласа берет илимди ким аракет кылса берет депчи алла аллас таала ким аракет қылса ошого хидаят берет дагы бир нерсени айта кетсем муса алейхисалам баардыгына эле хидаят берип койбойсуңбу деп сурайт экен да анан мейли гүл терип кел дегенде барып туруп жакшы гүлдөрдү терип келип туруп анан берет экен да анан эмне десе ушундай жакшыларын терип кел десе көрдүң де мында ошол жерде бир мындай өтө тонкойсь жатат да ооба oh. себеби ал барды талааны кыдырганда ал гүлдөр ачылып турат эле да ачылбаган гүлдү ал бир чертип ачып туруп алып келген жок да hmm. ал ачылып турат эле ошон үчүн терип келди ошол сыяктуу аллах субхана таалага адам жүрөгүн ачыш керек да та. аллах таалаг карап аракет кылсак анан хидаят берет да аракет кылбасак эле анан кийин өзү хидаят берсе эмне кылам деп ал өзү күнөөлүү болуп калабыз да hmm. өзүбүз аракет кылышыбыз керек мындай акыйкат карап жүрөйүнчү жашоонун маанисин маанисин максатын түшүнгөнгө аракет кылайынчы деп аракет кылса алла таала хидаят берет дейм да сөзсүз берет иншалла ошон үчүн өзүбүз -өз жөн эле жашап жүрө бербей аракет кылышыбыз керек да жашоонун мындай маңызын түшүнгөнгө аракет кыл эмне жашап жүрөм мен депчи мисалы үчүн адам деле бир ушунчалык сонун бир аппарат ойлоп тапса бир эки үч күндүк кылып эле жасап койбойт да ал көп жыл кызмат кылсын дейт ошол сыяктуу адам дегенчи ушунчалык акылмандуулукту талап кылган аппарат да биологический биздин жүрөгүбүздүн иштеси кан тамырлар адамдар мындай азыр биология медицина делечи толук изилдеп бүтө элек кээ бир аппараттарыбызчы биле албайт дагы эми ошончолук удивительный жакшынака кылып жаратып туруп алтымыш жетимиш жылдык эле өмүр үчүн жараткан эмес да акырет үчүн мындай түбөлүктүү жашоо үчүн жараткан ошон үчүн ойлонушубуз керек түбөлүк жашоону эми аллах таала баардыгыбызга аллах хидаят берсин иман берсин үч күндүк жашоо кечеки бүгүнкү эртеңки көз ачып жумгача өтүп кетет эртеңкини өтүп кетти аны өзгөртө албайбыз эртең эмне болот аны бир кудай билет ошон үчүн бүгүнкү күндө өзүбүздүн мындай максатыбызга аллах таала кайтарсын да алла хидаят берсин ойлонолу баардыгыбызга аллахсубан таала хидаят берсин кыргызстанда кудайга шүгүр азыл дин эркиндиги баардыгыбыз аракет кылып акыйкат жолго түшсөк болот жол ачык ошон үчүн аллах таала баардыгыбызга чоңдорубузга баардыгыбызга аллам хидаят берсін Иман берсін тыштық болсын жамандықтан аллахым өзү сақталып ақыретте ушул баардыгыбыз шерменде болбой аллах тааланын алдында жүзүбүз жарық болып пайгамбарыбыз салллаху алейхи салама татыктуу үмөт болуп жашашту аллахым насип кылган болсун сиздердин ушундай эфирге чакырып бергенге мүмкүнчүлүк бергенге сіздерге чоң рахмат иштериңиздерге ийгилик болсын рахмат кылган аллах субан таала акыретте соопту эселентип көп қылып берсін жақсылық болсын аллах баарыбыздан разы болсын ағай чоң рахмат әрбір бир дубаңызга бейішке бейишке татыктуу болуш үчүн албетте мусулман болуштук жетиштүү эмес балким момун мусулман болуштук керектир деп айтабыз анан кийин ал эми момун мусулман болуу үчүн эмне кылуубуз керек десе ибадат кылуубуз керек ибадатты толук аткаруубуз керек каалайт элек ушул ар бир уккан адам ар бир ушул сөзүбүз жеткен инсандарга жетпегендерге деги эле баардыгына жетүүсүн каалайт элек ушундай бул жашоого келгендеги максатыбыз балким жөн эле жеп ичип жашап кетиш эмес ибадат кылуу экендигин баардыгына жетүүсүн дуба кылабыз бүгүн келип берип ушундай өзүңүздүн тажрыйбаңыздан эң мыкты ушундай бир сонун илим билимиңизди бөлүшүп бергениңизге аллах ыраазы болсун дагы бир жолу рахмат айтабыз ушуну менен биздин эфир соңуна чыкты сиздер бүгүн баарлашуу берүүсүн ана аны алып барган мен шахра арстанбекова ал эми бүгүн бизде конокто ктрк телерадиосунун ә, кечиресиздер телевидениясынын ә, инженери заиров чолпонбай устазыбыз болду ушул ә, эле берүүнү сиздер ар жумада ушул күнү көрө аласыздар ал ага чейин жолугушканча баарыңыздарга алейкум